Ассаламу алейкум, урматтуу бир туугандар. Бизде Дордой базарында мусулман бир туугандар үчүн эң керектелүүчү буюмдар сатылат бизде. Жандын азыгы деп ушундай менен биздин ички дүйнөбүзгө эң керектүү болгон китептер бар. Бул жерде китептин ассортименти бизде өтө көп. Аял заты үчүн атайын өзүнчө китептер бар. Жаш балдар үчүн өзүнчө диний исламий китептерибиз бар. Анан ошондой эле бул китептин орусча, кыргызча тилдерге которулган варианттары менен бар бизде. Намаз үйрөнгөндөн баштапкы чоң арабча Курандын дагы түрлөрү менен бизде бар. Курандын котормолору менен бар. Биздин дүкөндө ден соолугума кам көрөм дегендер үчүн дагы натуральный компоненттерден жасалган дары-дармектерибизди дагы сунуштайбыз. Дары-дармектердин да түрү менен бар бизде. Дубай Эмираттарынан, анан Турциядан ишеничтүү, уже көп жылдан бери сапатын тастыктаган дарылар бар. Бизден алган клиенттерден пайда алып, ушундай ыраазычылык айткан туугандарыбыз дагы көп. Ошондой эле биз менен ден соолугубузга кам көрөм десеңиздер, келип бизден алып кетсеңиздер болот. Бардык товарлар оптом, дүң баада дагы, чекене розницу баасында дагы арзан баада алсаңыздар болот. Атырлардын дагы ассортименти менен, түрү менен бар бизде. Дубайдан келет, андан Турциядан дагы келет. Ассортимент женский, мужской түрү менен бар. Жайнамаздар дагы бар. Жайнамаздын дагы түрү менен бар. Турциядан келет жайнамаздар. Азыр ажылыкка, умрага дагы көп туугандарыбыз акыркы убакта көп барып жатат. Ошого дагы ихрамдарыбыз бар. Ихрамдар ага керектелүүчү ошо бүт анын китеби, ошондой эле анын ичиндеги эмне ремени болот атайын ихрамдын. Тесменин түрлөрү менен бар. Тесменин азыр бизде ассортименти өтө эле көп. Мисалы алсак, электронный варианттын эле бир канча түрү бар. Андан кийин шуру теспелерибиз бар. Толугу менен жайнамаздан тартып, китеп, дары-дармек, атырларыбыз сиздерге биз дүң жана чекене баада сунуштайбыз. Жана ошондой эле толук маалымат алуу үчүн бизге төмөнкү Instagram баракчага жана ошондой эле номерлерибизге кайрылсаңыздар болот. Ошол аркылуу бизден толук маалымат ала аласыздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.